Так, ассаламу алейкум дагы бир жолу, урматтуу Тон Кабар каналынын көрүүчүлөрү. Тай базарга келдик, тай базар. Ассаламу алейкум, байке, тайдын бааларын айтып коюңуз. Мондан тарта могу стойкадагылар. Бүт ылдый көстө 35тен. 35 миңден. Эркек, баары ургачы? Бирөө эле ургачы. Бирөө эле ургачы дейт, калганын баары эркек дейт. Кара. Мойну күчтүү атпайбы? Ага. Калган бүт эркек. Калганы бүт эркек дейт. Бул кайсы жактан келди булар? Сынташты. Сынташтан келди дейт, Ысык Атадан келиптир. Бири. Баа бердиби? Ар кандай берип атышат. Канчадан берип атат? 30 тегерек берип атат. 30 тегеректеп берип атат дейт, мынакей, 30 тегеректеп берип атат дейт. Ысык Атанын тайлары жакшы болот негизичи, кан бар. Могул данчак дейт, могу тай, кашка тайды данчак дейт, эркек. Ушуга канча берди, баа берди? Өзүндө жалгыз болсо 40 деп атабыз, 35ке чейин чыкты. 35ке чейин чыкты дейт, жалгыз болсо 40ка беребиз дейт, 35 миңге берип. Жазга 1 жашар болот булар. Мына жерде кара тай турат, 55 миң дейт. Жоон жолп болгон. Бул жашы канча, жашы? Тайлы, тайлы. Тай дейт, 1 жаш болот экен. Канчага бербедиңиз, базар бердиби баа? Сурап атышат. Канчадан, канчага бербедиңиз, канча сурады? 35 беришти бул эртең. Эртең менен 35 бериптир, 35 миңге берген жокмун дейт. Ешканы тартып коеюн эми, досум. Кулагы узун ешка. Канча экен мунун баасы? 5 деп. 5000, 5000, молодец. Канчага бербедиң анан? 1000 сомго сурап атпайбы. 1000 сомго бербей атабы, бербей атасыңбы? Мындайлар жок да, базар боюнча эшек жок, бербей тура бер, эң кымбат сеники болот буюрса. Лайктен. Канчага берейин деген оюң бар? Экиге азыр берип. 2000ге берип ташта. Эркек, ургачыбы? Ургач. Ургач. Кайсы жактан алып келдиң? Нарын жайлоосунан. Нарын жайлоосунан келиптир, мынакей, таза, таза чөп жеген ушундай эшек экен. Номериңди бересиңби? Мына жерде байланган тай бар экен, 48 миңден сурап, сурайбыз дейт, 40тан бербептир. Байланган тай дейт. Экөө тең байланганбы? Ооба, 3 ай. Союшка? Ооба, союшка даяр. Союшка, жакшы. Канча болсо бересиздер эми? Ушу 40 миңден сурап атасыздар? 48ден сурап атабыз. 48ден сурап атасыз. 45тин тегереги болсо. 45тин тегереги болсо беребиз дейт. Мынакей, ушундай болгон байланган тайлар. Мына бул жерде тору кунан турат, жакшы экен, 80 миң сурайм дейт. Эники. 80 миң сурайм дейт, мына, 80 миң сурайм дейт. Брат, канчага бербедиң ушуну, канчага бербедиң? Баасын айтып кой, канчага бербедиң, канчага? Баасын айтып койчу, канчага бербедиңиз? Сен, братан, чечип койчу могу эмени. 55 миңден дейт. Могу бул кунанбы? Канчага бербедиң? Болор 50 деп атат. 50 деп атам дейт болору. Бул жерде 80 миңден дейт, байланган экен. 80 миң, 80 миңден сурап атасыз. Канчадан бербедиңиз, байке? Иә, мындай баа чыга элек, баа чыга элек дейт. Могу жерде жакшыдай турат. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Канчадан баалары бул сулуу сулуу тайлардын? 55 деп атабыз. Мону? Эркеги. Эркеги 55 миң экен. Байке өзү көрүп атат. 50дөн беребиз. Ургачыларды 50дөн беребиз дейт. Мынакей, ургачылар 50дөн. Мындай жакшы жакшы тайлар экен, 50дөн. Экөө ургачы, аркы эркек. Баасын сурап, канчага бербеди экен, сурайлычы. Канчадан бербедиңиз эми, байке, сурадыбы базар? И сурап кетип атам, мен эртең менен 50гө бербей койгом. Мунун эртең менен 50гө бербептир байкебизчи. Эркек, 1 жаш болобу жазга? И март. Март, апрелде 1 жаш болот дейт. Канча бул баасы? 40 деп атам. 40 деп атыптыр, 40 деп атат байкебиз. Канча берип койдуңуз баа? 34. 34 берди бул досум, 34кө бербей атат, 40 миң дейт. Мында алырактан да тартайын. Эркекпи бул? Эркек тай дейт, 34 миңге бербеди. Эми чоң чоң могу байталдарга кирип көрөлү. Ассаламу алейкум, булар канчадан баалары? 55. Булар эркекпи, ургачыбы? Эркек дейт, 55. Бул жерде 75 миңден дейт, бээ, алсаңыз түшүп беребиз дейт. 55. Базар бердиби? Канча берди? 68 бериптир. А өзүңүз канча сурап атат элесиз негизи? 75 сурап атып, 68ге бербептир. Все, рахмат, соодаңыз болсун. Мына жерде байталдар турат окшойт. Ассаламу алейкум, аке. Бул байталдарбы же эркекпи? Эркек. Бааларын айтып коесузбу? 55тен. 55тен. Булар 1,5 жаштыктар го, жашка. 2 жаш болгон. 2 жаш. Базар бердиби баа, байке? Канчадан берип атат, айтып коесузбу? 48. 48 миңден берип атыптыр. Байкебиз бербептир 48 миңден. Ушундай болгон баалар. Сенин бетиң түшпөйт. Жылкың түшөт 68 миңден. Сурайт. Канчадан бербедиң эми буларды? Секретариат анакей. Англичандар экен. Канчадан бербедиң? 65 берип атат, байке. Мына азыр 65 берип атыптыр. Нак. 1000 сом болсо эле берип салайын деп атам. 66га берем дейт. Бул жашы кандай? Иә. Жаш. Жашы. Жаста кунанбы? 2 жашка чыгат. 2 жаш кунан экен, жашка кунан чыкмалар экен. Арт жактарын тартып коеюн, сооруларын. Соорулары да жакшы экен. Соодаң болсун. Так. Бул жерде айгыр турат. Чоң ат. 120 миң. Жашы канча? 2 азый дейт. Жашы 2 азый. Улагы барбы? Үйүрүчү? Үйүрү бар дейт, улакка салына элек дейт. Базар бердиби ба? Канча берди? 115 берип атат дейт мына. Каяктын аты бул? Кеминдин аты экен. Кеминдин аты экен. Мына буттары, казыктары таза таза. Неме экен? Ушундай болгон ат. 2 ай бар. Бул жерде семиз, байланган семиз. Бут ордунда тура албай аткан семиз байтал турат, 100 миң дейт. Бул эркек бургачы, байке? Иә. Эркек бургач, ургач экен мына байтал. 100 миң дейт. Семиз. Базар бердиби ба? А, бирөөдүкү экен, көрүп атыптыр. Ушундай болгон жылкы базар. Ассаламу алейкум. Баасын айтып коесуңбу? 55 сурап атам. Эркекпи? Бул эмне, чабыкарбы? Же сонун эме экен ат, тай. Өңү кандай? Эмне деп айтылат? Буурул дейт, а? Буурул дейт мынакей. Буурул дейт. Базар бердиби баа, байке? Баа бере элек дейт. Жакшы эме экен. Арт жагынан тартып коелу. Бул жашка канча жаш болот? Жазында 2 жаш болот экен. Чүйдүн буранасын 65 миңден сурап атат. 65 миң, э? Канчадан берип атат, байке, эми ушуларга? Могуга бирөөсүн 62 берип атат. Так. Бирөөсүн 62 миң. Бугачы? Тез кабарбы же эмне бул? Донго бар. Дуңга бар? Дон. Эмне дуңга? Так, муну 60 болсо берем. Бул да сиздики, э? Булар меники. Ургач тайлар. Бааларын айтып койсоңуз. Булар мына 55тен деп атам. Булар Бааны 55тен дейт. Чоң чоң, жакшы, тукуму чоң чоң. Тукуму чоң дейт. Энеси айгыр, атасы да чоң дейт. Чоң чоң, карабай. Бул байталдар менен тең болуп турат. А жазга канча, 2 жаш болобу? Жок, каякта жазга 1 жаш 1 жаш болот. Ама Ошо чоң. Ошон үчүн чоң болуп атат да. Чоң, карабайсыңбы, байталдардай. Негизи кеминдики чоң болот, э, байке? Кеминдики о аякта. Аттары, жылкылары. Конзавод бар болчу да мурун. А, всё, всё. Могу кызыл нокто, байке, кызыл нокто жакшы экен. А, кызыл. Канча ошо? 70 деп атат аны. 70 деп атат, э? 70 миң деп атыптыр мына. 2 жаштык да. Мынакей, жазга 2 жаш байтал. Бир подписчик байтал сураган. Токмок мал базары. Лайк басыңыздар. Баасы канча? 65. 65 миң сурап атат экен байке. Канчага бербедиң сен, байке? Баа бере элек. Пока баа бере элек дейт. Ушундай болгон жылкы базар. Мо канча? Ассаламу алейкум. 55 деп сурап. А, 55 сурап атыптыр. 53. 43 болобу? 43 сурап. Эмне болбойт? Ама 43 миң. 43 берип атат байке. 43кө бербей атат. Так, могу жерде 40 миң дейт. Азыр 40 миң сурайсыз, э? Базарда сурай элек. Дөң арыктык экен, Токмоктун өзүнөн. Ушундай болгон тай. Жазга 1 жашта, э? Кашкасы бар экен. А, 66, э? 65 берип, 66га берип тур мынакей. Так, мындай болгон. 66 миңге сатылыптыр. Так, 85 миңге бир жерде бээ бар экен. Бооз бээ. Канчанчы туйт эми тууса жазында? 5 жаш, 1 жыл кысыр калган, бул экинчи туушу болот. Экинчи туушу болот дейт, э? Базар бердиби ба? Базар берди. Канча берди? 77 берди. 77 бериптир мынакей, базар бербептир. Кайсы жактан алып келсе бул бээни? Көлдөн. Көлдөн келиптир мынакей, көлдөн, Тоң районунан келиптир, туугандар. Бул эме каналбы? Так, мына ушундай болгон базар. Жылкы базарды деле аяктайбыз, буюрса кой базарга баралы. Лайктан басыңыздар, туугандар, лайктан. Бул семиз окшойт. Ассалому алейкум, бул байланганбы? Канча баасы? 95. 95. Сиз канча сурап атасыз, байке, же көрүп атасызбы? Көрүп атам, ээси жок экен. А, ээси жок экенби? Ютубка чыгабызбы? Сиз чыкпайсыз, жылкы чыгат. Же тартпайынбы?